Көңүлү жаман бөлүнүп, ошондо көзүнүн жашы төгүлүп, казгалдак деген кайнан куш кайрылбай учкан талаадан коркуп турат турар. Ошо ардынан гана чыккан, балам, ай караңгы бүркелеп, түнү эмне болот деп, артта калса тайтору адамай, түнү эмне болот деп. Ошол кезде жеңекең көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, карагың атай кайран көз, камчы бою жаш кетип, бөлөлө мүндү кайран көз, жеңеңден бөлөк бөлөк жаш кетип, кайран мамаз өлгөндө каңкырдан калган сандине абы көгөбү шалтарам кече камчыга ченеп өлгөндө адыбайдардай экөөнү майла келген эмеспи, элден чинин бүгүнө бергениңдин дүрбүсүн бир кереги тиет деп, берген энең бейталай алга келген эмеспи, белдемчинин бүгүнө бекпетиптен дүрбүнү чыңырып алып, пуркурабай курчу көзүм бурду эле, жеңекең аттарга дүрбү сунду эле, ошондон аттарды карап турду эле. Капыра караса, көзгө билинбейт, кара баскан тайтору кайда экени билинбейт. Белгилүү күлгөн эле берген төрөң өлгөндө катагандын каңбашай аксакалдын абакем атага берген мал эле, атын санап келгенде 60ка толду эле. Ушул ил союлду 60 асы болду эле. Эмне эмне болот деп дүрбү салып караса, каркананын кааласа көрүнгенде көрүнүп, көрүнбесе көк бунар көз туманда бөлүнгөн, тожоголгон учукта, томурайган тумшукта, кезенче кырдын жолунда ошондо эле жатат тайтара кашагын алтын жалең атына салып, 60 асы тайтора эми кайдан жүргүздү деп, ошондо жеңең чиркин чымындай эле жатат. Карага той көзүнөн эми камчыгана жаш кеттиң адам казгалдак деген кайран куш кайрылбаган талабам, ат чабам деп карап эт, бүгүн өлөр экенмин катымдан чыккан балабан. Атаңдын көрү жигибин тап көйнөк кийелек, беш ордунун эмне экенин билелек, эликпелүү катын деп, элинип жүргөн капыр деп, жолуман карама балате, жол үстүнө сүрөтүп бүгүн курмандыкка чалате, атаңдын көрүң алакчы бүгүн көмүлбөй элесем калате адама карагаттай кайран көзү каркылдап эле карган өтө артай болгон агам чегалды өлгү көрөй, бүгүн акка жүргөн чукуп тоёң ат чабам деп желигип адам караганын гана ай караңгы бүркөсө, түн ушундай экен деп, атаңдын көрүң алакчы ушундай экен деп, кайран жеңген камыкей муң ошондон энекең кайра тартып дүрбүнү чыгырыгын берип, чын көзүнө жиберип, чыңырап ыйлап бейталай чыңдан дүрбү салды эле, жонотүптө ошондо атка баарын алды эле. Муң ошондо тайтору атаңдын көрүнүбү тулпарлугу көрүнүп, тулбаганда кара жер туш тушунан бөлүнүп, туя тийген туяга кемир болуп оюлуп, муң ошондо тайтору кезенче кырдын боюнда келе жатат жаныбар. Ошону карап турсаң, ошол кез 30 буудан соңунда атаңдын көрүнүбү көңүлү бөлүнөт, көк жалердин абага көп көрүнөт, оруну капай сүрөп алган көрүнөт, онжондогон кубатын 12 бием төтөлөт. Муң ошондо карасаң, онжондотуп караңгы 12 чору жетелеп, муң ошондо мамазган көрүнгөндө көрүнөт, көрүнбөсө жөн эле көз картоодой көрүнөт, адамдын көрү бөлүнүп, асман менен жер тирөөсүндөй көрүнөт, айың менен күнүңдүн бирөөсүндөй көрүнөт, аялдын да булуттун салкынынан бүткенсип, аңырбай каңгап чалдым алкымынан бүткүндөй, кыймылдаса кара жер кызы талакан корго жөн эле калыңынан түткүндөй, 40 чоро менен жабылып, 40 чоронун барысы кыйгылбаштып караса, кыйкырыгы таш тарап, кымбат абаңда кайган кыйкырыкты салыптыр, өзүң көргөн камамас адам кошуна сүрөп алыптыр. Быян жагын караса, айтаралаң ат мингип, тараласындын ат минген таңры жарга шым кийгей, түпөгү жок айдалап. Жанына жалман кылыч байланган, алтын айлар чок болбо, эсиндегин азгандын жалгызы, талак кылган буттарын, таштап кытай журттарын, өлбөгөн жерден калышкан Алөкенин Коңурбай, тозго келген кезинде 6000 кытай таң калбай, Шуро тобун мардан таш, Луңкунганын аралаш, тыңбай алтай салышкан, азгандын Алмамбет, катар сүрөп алыптыр, буян жагын караса, өгүр опуз тон кийип, көк ат минген, карап турсаң жанакы кыргыздардын кыраны, Камбалтайдын чубагы, алысың адамдын алы жетпеген, арстан тиши өтпөгөн, арты кирген бузгага, ачкый кырык бул сүрен, салып ийип чубакең, кошо сүрөп алыптыр. Муну ошону көргөндө, кайран жеңем Долундун көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, ошол кезде жеңекең мурнун суусун тарта албай, көзүнүн жашын арта албай, эми чыңырып эле чыркырап, энекең болду эле турдуң, букурап, байкуш деп.